Супер инфо гезитинин жаңы санында. Ырчы Айым Айылчиева жаңы эмес, жаңы стиль менен ырдап чыктым дейт. Ырчы менен чыгармачылык аны өзгөрүүлөргө түрткөн себептер тууралуу сүйлөштүк. Ырчылар Талант Кадыров менен Ая Садырова чогуу иштешпей калышты. Ая менин көңүлүмдү оорутуп койду дейт Талант мырза. Маек толугу менен гезиттин жаңы санында. Ошто 16 жаштагы кыздын денеси суу сактагычтан табылды. Кызды боюңдагы баланы алдыр деп коркуткан эмеспиз дешет шектүү жигиттин туугандары. Кыргыз киносунун күнүнө карата өзгөчө инсан, кинорежиссер Актан Арымкубаттын өмүр жолун баяндайбыз. Комплекстеримди жоюш үчүн кино тартып келе жатам дейт ал. Бир кезде Селенада ыры менен популярдуу болгон Жамал Абдукеримованын абалы оор. Боорум иштен чыгып жардамга муктажмын дейт ал. Дөөлөт Сыдыков 14 саат наара албай манас айткан тарыхтагы биринчи манасчы болду дешет адистер. Бишкектеги Ала Тоо аянтында орун алган өзгөчө окуя тууралуу эксперттердин пикирин уктук. Улакчы ынтымак командасынын жана улуттук курамдын чабуулчусу Нуржан Мелисбек уулуна маек. Өзүмдү ынтымак клубунан гана көргүм келет дейт ал. Ырчылар Майрамбек Осмонов менен Райхан Абдубалиеваны атактуу кылган Периште мыры кантип жаралганын ырдын авторлору айтып беришти. Суукта оору сыркоодон коргоочу ысык тамактарды даярдоону үйрөтөбүз. Алардын бири козу карандан жасалган шорпо. Көз күйдүргөн 6 кыздан куралган түштүк кореялык G Idol тобу тууралуу кызыктуу баян. Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.